Берсеңиз гана болду, мен өзүм издеп таба алам. 4-апрелден баштап Коомдук телерадио берүү корпорациясы казактардын «Шабдалы 18» көп сериялуу тасмасын кыргыз тилинде көрсөтөт. Фильм ар дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин кечки саат 8де жана эртеси кайталанып турат. Тасма 20 бөлүмдөн турат. Мазмуну азыркы турмуштан алынган окуялар чагылдырылган. Тасма КТРКнын котормо студиясы тарабынан которулуп, учурда үн коштоо, монтаждоо иштери жүрүүдө. Котормо студиясы жүздөгөн документалдык жана даректүү тасмаларды, балдар үчүн анимациялык фильмдерди, көп сериялуу тасмаларды которуп, телекөрүүчүлөрдүн алкышына арзыган. Анын ичинде эң көп күйөрман топтогон котормолор «Даңазалуу доор», «Келин», «Чуулганды сүрөтчү», «Сарай бермети» жана башка тасмалар бар. Казак менен кыргыздын ортосунда баягы менталитети да, жашоо образы дагы, ой жүгүртүүсү да деги окшоштуктар көп да. Анан кызыктуу да. Бул эми «Шабдалы 18» деген, бул эми көчөнүн аты. Анан ошол Шабдалы көчөсүндөгү 18-үй тууралуу окуя да. Ошол жерде азыркы эле турмуш, бүгүнкү эле жашоодогу баягы турмушта ар кандай нерселер болот го: баягы кызыгуу, жакшы көрүү, ошондой эле тиги бир мындай кыял, эңсөө, ушундай бир үйдү алсам деп, бир чоң үйдү тилек кылып, ошонун тегерегинде болгон окуялар да. Албетте, ал жерде баягы кичине көрө албастык, бири бирине болгон кызгануу же болбосо суктануу, интригалар бар ар кандай да.